Эми араңыздарда көбүңүздөр таанысаңыздар керек. Сасиет айыл жашап, сиздерге окшоп эле карапайым үй бүлөдөн чыгып, сиздер терген жаңгакты, сиздер чапкан чөптү, сиздер күрөгөн карды күрөп чоңойдум. Анан кеп жолуну алгач Жагудак мугалим болуп баштап, аспирантурасын бүтүрүп, депутатка аттанып, жергиликтүү кеңештин депутаты болуп каралмадан шайланып, 2 жолу айылдык кеңештин төрагасы, ошол учурда ошол кошмо жыйын деп коет эле, райондук кеңештин төрагасы болуп 5 жыл Сузакта иштедим. Төрагалардын ал убакта райондук кеңештин дагы, ушул айылдык кеңештин дагы эч кандай зарплатасы жок эле. Ошол жерде жөн эле фонддук башталгыч иштейт элек. Ошолордун баарын сиздер менен чогуу өткөрүп, анан 2017 жылы президенттин буйругу менен Сузак районуна аким болуп иштедим. Анан 20-жылдын аягына чейин иштеп, 21-жылы Базаркулдун районунда первый зам аким болдум. Андан кийин президентибиздин ротациясына туш келип, Кочкор районунун арындын аким болдум. Чуйоп районунун Ысык Ата районунда аким болдум. Акыркы иштеген жерим Талас областынын Манас районунда аким болуп иштедим. Аким болуп такшалды деп шайлап берет деген үмүт менен мен жакшы ишими таштап келдим, урматтуу. Ошон үчүн мени дагы ошондой кылып Огунбаев кишиге шайлап берип коюңуздар. Ошон үчүн сиздерден суранып, экинчи сиздерден баштадым. Рахмат баарыңыздарга. Катырамчы каралманы кошуп, айылып өтсө саак деген. Карап бериңиздер.